аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Баткендиктер бир жылда өрүкчүлүктөн 6 миллиард сомго чейин пайда табышат. Ага карабай, аймактын атын көпчүлүккө маалым кылган өрүкзар бактарынын аянты билимсизден улам кыскарып, мурдакы сапаты жакшы, бирок түшүмдүүлүгү аз түрлөрү кыскарууда. Баткендин кээ бир айылдарында гектарлап өрүк бактары жоголуп кетүүдө. Бир канча кылымдык өрүк бактар кыйлап жатышы экономикага жана экологияга зыянынан да ата-бабалардын мурасы болгон өрүк комуз күйлөрүн угуу да кыйындап калды. Ушундай кетсе, көп кылымдык өрүк дарагынан гана жасалчу өрүк комуздары табуу да түйшүк болуп калат. Кененирээк аймактан кабарчыбыз Жеңиш Айдаровдун баянында. Бул кайнатылат өрүк, кайнатылат, кайнатылып бул 1-2 айга чейин баягы неме бар, кургаткыч өзүн ошондо турат, бул кургайт. Кургагандан кийин анан 2-3 айда уже колдонгонго комуз кылганга уже даяр болуп калат да болчу. Жашы 30га таяп калган Мырзалим бизге көрсөтүп жаткан өрүк жыгачы. Жок эле дегенде 200 жылдык өрүк дарагынан даярдалган комуз чабууга ыңгайлуу жыгач. Мырзалим бул өнөрдү атасынан үйрөнгөн. Анын айтымында канчалык көп жашаган өрүк дарагынан жасалган комуздардын үнү да жакшы чыгып, колдонгон сайын сапаты жакшыра баштайт экен. Мындай туюк комуз болот. Курагы жок өрүктөн туюк комуз, туюк комуздар. Эми курама комуз жакшы ал дагы, бирок баягы көп жылга турбайт да алчы. Бул килейине ажырап кетет. Барса 3-4 жылга билбейм канча барат. Бул туюк комуз атадан балага калчу нерсе да. Мен азыр чалатамдын комузу турат азыр. Уже мен чалатам көргөн эмесмин, бирок чалатам комузу азыркыга чейин кандай чапкан болсо ошондой сакталып турат. Бул барган сайын комуз ачылат жыл өткөн сайын. Ошол эле учурда мындай атадан балага калчу туюк комузга керектелген өрүктөр четтен кыйылып да жатат. Буларды кесип тазалаш керек да. Анан кары өрүктөр, эски өрүктөр. Анын ичине караган, мына ичи мына кара өзөк болуп калган. Өзөгү эле калганда катуу, мына аралыгында катуу. Эски өрүктөр. Бул атамдар тиккен болсо эгер биз жакшы эстибиз деди анын жок. Экинчиден мурда союз маалда атам силитрлерди алып келип, паспорт силитри үчүн жесем киштерди чачып карап турчу эле. Азыр эми каякта? Бул мынабул азыр мен аралап аткан бул эски өрүктөрдүн кандай көрүк, булар майда өрүк. Жегенге ширин, бирок сатканга актабай калат да. А бул жаңы тиккен, булар абрикос. Базар кир деп коебуз, базарда жакшы алат булардын. Сен баасы жакшы да. Ордуга мынандай жаш көчөттөр дин. Отун дагы керек экен. Былтыр мисалы үчүн 16 түү өрүгүм бар эле, 4 түүнү кескенмин. Быйыл мына кыш жеңилирээк болуп 3 түүнү кестим. Мынтип бир нече кылым жашап калган картаң өрүк бактарын отунга аралап жаткан Камил мырза ар жыл сайын улам эски өрүк бактарын кыйып отуруп, чоң бакты дээрлик жоюп койгон. Ордуна базар талап кылган өрүктүн жаңы түрүн отургузуп жатканы менен эски сорттор кыскарып кетүүдө. Баткенде жалпысынан 10 000 гектардай өрүк бактары бар. Орточо эсеп менен аймактагылар жыл сайын 6 миллиард сомго чейин киреше табышат. Бирок базаргер же башкача айтканда аларман талап кылган түрдү эккени эгип, көпчүлүк аймактарда таптакыр өрүк бактары кыскарып баратканы да кездешет. Мисалы, Дара айыл округунун Жаңы Жер айылында болсо, жер астынан суу көтөрүлүп, анан да өз учурунда суу жетпей калып, 40 гектардай өрүк бактары, кала берсе өз учурунда килейген бир винозаводун иштетип турган жүзүм багы жоголор алдында калган. Жергиликтүү тургун Муктар Али Мусалиев болсо, бир топ жыл бою кароого алынып, мөмө салып калган өрүк бактарынын мынтип кыйылып, отунга кетип, бир четинен кургап калышын көзөмөл кылган кишинин жоктугу үлүшкө алгандардын жоопкерсиздигинен болууда дейт. Же кышын каралбаса, суу коюлбаса өз убагында, анан ошо кышта эле келип эме кылып кесип кетет да. Бул кимдин өрүгү өзү? Бул өзү үлүшкө тийген өрүк. Үлүшкө тийген өрүк, анан суу коеюн десең убагында суу кебесе, анан муну убакта катталарынан бири көзөмөл кылса, анан кесилет, анан башка эмне кылат анан? Жаңы Жер айыл аймагына кошуна эле турган Чоң Тала айылында да абал ушундай эле. Өткөн кылымдын 50-нчү жылдары жаңыдан түптөлүп, райондун экономикасына зор салым кошуп турган Чоң Тала айылынын чет жакасындагы 130 гектардай өрүк багынан бүгүн жарымы бозталаага айланып калган десек болот. Бул бактар тургундарга үлүшкө деп бөлүнүп берилгени
бири суу жеткире албай калса, дагы бири кароого мүмкүнчүлүгү жок. Кыйла элек жактарынан да абалы жакшы эмес. Ар ким келип четинен кыйып жатып, учурда 60 гектардай бак, өрүк дүмүрлөрүнөн башка эч нерсе көрүнбөйт. Жергиликтүү Ашырбек Дарманбай бул бактар канчалык кыйынчылык менен көгөрүп, жаңыдан бакка айланганынан баштап күйөө болгон. Эми минтип босталага айланып жатышы зейинди кейитет дейт. Бир тоолу киреше берип турган бул бактарды сактап калуу үчүн кооперативдер иштеши керек эле. Эл суу жеткире албай, кароосуз калып, аягы келип ушундай абал жаралганын айтат. Уагыда район боюнча эң алдыңкы сапка дедик. Жүрүм бар эле, өрүк бар эле, заводубуз дүркүрөп иштеп турган. Жардамга районун бардык тармактардан келет эле жардамга. Мына эми азыркы өзүңүздөр көрүп турасыздар, эч нерсе жок. Көрүп туруп жейин кейин. Бөлүп алабыз эми, мына бөлүп алып эмне кылды? Эч бала жок мына. Азыр отун эм жетишпейт биз жагыдан. Көмүр жетишпейт, анан чек арада калдык дагы, эки жака бычага албай калдык, тупикте калдык. Ошон үчүн адамдар кыйналганынан отунга кесип кетипсат. Бир көчөттү көгөртүп амалга келтириш үчүн бир адамдын өмүрү өтүп кетет. Бул эми кайтып дагы ушундай болобу болбобун Алла билет. Баткенде негизинен өрүктүн 15 сорту бар. Кээ бирлери кургатууга жарабай бышып турган мезгилде гана жегенге жараса, кээ бирлери химиялык жол менен кургатылып, базар түсү гана бар. Ал эми эң баалуу делген кандектин 2-3 сорту бар. Бул сорт эч кандай химиялык иштетүүсү жок эле. Дарак башында каккайланып, дарылык касиети да бар. Канттуулугу да кишиге жагымдуу. Баткендиктер үчүн негизги бренд, ошол эле учурда негизги киреше тармагында болгон өрүк качандан баштап өсүп калганы же анын тарыхы тууралуу билген деле киши жок. Жергиликтүү тарыхчы Абдинаби Кадыров өз алдынча өрүктүн тарыхын иликтеп, бул көп жылдык дарактын жемиши эле эмес, жыгачыда канчалык пайдалуу, сапаттарын да санап жүрөт. Бул тармакка кайдыгер болбогон Абдинаби агай өрүктүн тарыхын изилдеп жүргөн экен. 10-чу кылымдарда келген саякатчылардын эмгегинде чагылдырылган бул чөлкөмдө өрүк дарагы абдан көп деп дагы жазган. Демек байыркы ата бабаларыбыз өрүктү орто кылымдардан тартып эле бул жерде пайдалангандыгы жөнүндө биз ушул тарыхый далилдерден биле алабыз. Анткени өрүктүн бир эле тамак ашка болбостон ошону менен бирге анын дарылык касиети дагы өтө күчтүү болгон. Себеби өрүк адамдын иммунитетин көтөрүү менен бирге ашказан, ичеги, карын ошондой эле жүрөк ооруларга дагы өтө чоң пайда болгон. Өрүктүн мөмөсү гана эмес, 4-5 кылым жашаган өрүк дарагынан да минтип баалуу болуп жатканына карабай, кээ бир аймактарда четтен кыйып, экономикалык да, экологиялык да чыгым болуп жатканы азырынча эч кимди деле ойлонтпогондой. Дүйнөнү сактап калабыз деген аталыштагы атайын эл аралык демилгенин мүчөсү Франциялык Николас Вильюм дүйнөдөгү эң карт токойлорду тасмага түшүрүп калуу менен аларды сактоо жана жаш муунга кандай өткөрүп беришет деген иликтөө жүргүзүп, Баткенде 4-5 кылым жашаган өрүк бактарын издеп, алыскы Зардалы айылына барган. Карт тарактарды сактап калуу боюнча келерки жылы Кыргызстанда да сүрөт көргөзмө уюштурабыз. Бул аз да болсо экологияга, көп жашаган тарактарды сактоого салым кошот дейт. Мен экономикалык жагын айта албайм, бирок экологиялык таасири чоң. Ушундай абалда өрүк тарактарынын көп жашаган бактарын кыйып салган жарабайт. Биздин долбоор дүйнөдө көп жыл жашаган токойлорду сактап калууга аракет кылып жүрөбүз. Бул жолу Кыргызстанды аралап карт өрүктөрдү сүрөткө алдым. Буюрса келерки жылы бул боюнча атайын сүрөт көргөзмөсүн уюштурабыз. Ушинтип болсо да атуулдардын экологияга, көп жылдык дарактарды сактоого үндөйбүз. Баткендеги өрүктүн эски сорттору жоголуп баратканына баары эле кайдыгер деп айтканга болбойт. Арада жоголуп бараткан өрүк сортторун кайрадан жандандыруу боюнча да анча мынча иш жасагандар бар. Албетте бул жетиштүү деп айтканга болбойт. Бир нече экологиялык долбоорлорду ишке ашырган облустук ишкерлер кеңешинин төрагасы Авазбек Чотпаев болсо, кылымдап жашап, элди багып келип, акыркы учурда жоголуп бараткан өрүк сортторун кайрадан жандандыруу максатта атайын иш чара баштап жатышканын айтат. Биздин элдин 90%тен көп элди өрүк менен семенибиз жетти каржылап турат эле. Акыркы 3-4-5 жылда өрүк жакшы көп болсо дагы жакшы акча түшпөй атат. Анын себеби мурдагы өзүбүздүн нукура кандек өрүктөрү, сары кандек, ак кандек, кызыл кандек, кара кандек деген сорттор бар. Ал сорттор бүгүнкү күндө жоголуп жок болуп баратат. 100 жыл, 200-500 жыл мурда колдонгон ошо кандек өрүктүн көчөтүн издеген адамдар көп болуп жатат. Биз да аракет кылабыз дагы, кудай буюрса питомник уюштурабыз дагы. Баткен районунун элине өрүк көчөт элдерге сатууга бизде мүмкүнчүлүк. Өрүк көп жылдык дарак катары 4-5 кылымга чейин жашайт. Апрель айында гүлүн ачып, июль айында түшүмү жыйналат. Жемиши жыйналып алынары менен эле кийинки жылдын түшүмү үчүн бүчүр байлап даярдана баштайт. Өрүк дарагынан, айрыкча кылымдан аша жашаган өрүк дарагынан жасалган буюмдар
жоғыры бағаланып келеді. Ең балуысы тұйық чабылған өрік қомызы. Атайын бұйыртма менен жасалады. Қырғызстанда дейірлік 10 мыңдай кішінен үйінде баткендік Оразалы Талиповтың қолынан шыққан қомыздар чертіледі. Бұл бизнес емес. Ата салтын арқалап қалу ниетінде ушул өнөрдү кармап келем дейт уста Оразалава. Энди мен башка эмеден чаппадым. Чаап көрдүм, бирок өрүк комузга жетпей экен. Айланып келде де өрүк комуздун эң айтканы комузу өрүк комузга жетпейт болом. Эми бирок убактынча башка комуздарды үмбүрөт, өрүкчөлүк бербейт. Өрүк комуз шаарда жыл өткөн сайын бул өрүктүн материалы тыгызталып катуу болот. Катуу болгондо ошо үндү канчалык бийик үн чыгат, үндү жакшы берет. Анан өрүктүн дагы ар жердин өзүгө климатыга жараша өрүгү болот балам. Мисалы комуз баскендин өрүгүдөн жасалган комузга комуз жетпейт. Эми Кудайга шүгүр, балдарым бар, беш уулум бар, беш уулум бешөөтөн комуз чыгат. Эмдердин балдарга калтырганым, менден калганы ушу балдарыма өнөрүм калды. Менин комузчуларда барды, кырчы комузчуларда комуздарым бар болгон. Мен мисалы комуздумда кымбат сатайын, комуздамындай бир эме кылайын деген менин оюм жок болом. Мен бизнес кылып бир өтө кымбат саткан жерим жок. Мен менин комузумдан кыргыз эли пайдалансын, бирөөлөр комузчу болуп чыксын. Миң комуз саткан болсом ушунча жылда, мисалы мен бактылуумун, мен кыргыздын үйүндө ошо үйдө биргемин. Баткенде азыркыдай абалда бир топ кылымдап жашаган өрүк дарактары четтен кыйылып, жоголуп турса, нукура туюк комуздан чертилген күйлөрдү анда мында сакталып калган атайын музыкалык шаймандардан гана угуп калаарыбызда алыс эмес дей. Жең Шайдаров, атайын IWPR радиосу үчүн. Силер тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.